Бишкектин Свердлов райондук сотунун судьясына 1 миллион сом айып төлөө өкүмү чыкканын 1-май райондук соту маалымдады. Пара талап кылууга шектелген соттун судьясы соттун чечими менен акталган. Анын аракетинде кылмыштын курамы жок экендиги белгиленди. Ошол эле учурда сот аны кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча күнөлүү деп тапты. Судьяга 2 миллион сом айып салынган, бирок судья узак убакыттан бери камакта болгондуктан айыппулдун суммасы 1 миллион сом кыскартылды. Өкүм чыккандан кийин сот залынан бошотулду. Анын бөгөт чарасы сыртка чыкпоого өзгөртүлгөн деп айтылат маалыматта. Бишкектин Свердлов райондук сотунун судьясы 12 000 доллар пара алды деп март айында кармалган болчу. Кыргыз фармация ишканасы ишке киргенден бери морда ооруканалар тендер менен алган дарылардын баасы 200-600%га чейин арзандады. Бул тууралуу министр Алымкадыр Бейшеналиев маалымдады. Министрдин айтымында бул дары дармек чыгарган тарап менен тикелей иштешүүдөн кийин болду. Башка менчик фармацевтикалык компаниялар алып келип баасын өздөрү эле коюп тендерге киргизип сатышчу. Азыр кыргыз фармация өндүргөн заводдор менен келишимди өздөрү түзөт. Заводдон алынган баага жол кире жана иштегендердин айлык акысын гана жабуу үчүн 5% гана кошобуз деди министр. Бүгүн Жогорку Кеңештин жаңы депутаты Алтынбек Кылычбаев парламентте ант берди. Ал номер 13 бир мандаттуу шайлоо округунан шайланган. Атажурт Кыргызстан фракциясынын курамына кирген Кылычбаев мурдагы депутат Тазабек Икрамовдун ордуна келди. Анын 17-нчи йылда УКМК тараптан сурак берип чыккандыгы маалым болгон, көп өтпөй эле 19-нчи йылда өз ыктыяры менен мандатын тапшырып берген. Чүй облусунун Панфилов районундагы мурда жеке жак тарабынан менчикке кеткен кайыңдынан кабылалуу пункту мамлекеттин балансына кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалымат боюнча кайыңдынан кабылалуу пункту имараттары жана курулуштары менен бирге жеке менчикке өтүп, кийинчерээк үчүнчү жактарга сатылып кеткен. Текшерүүнүн жүрүшүндө менчик ээси сметалык баасы 650 миллион 82 миң сомдук объектини өз ыктыяры менен мамлекеттин балансына кайтарып берди деп айтылат маалыматта. Садыр Жапаров кайсы райондо болбосун койдун жүнү жерде жатса ошол райондун акимин иштен алууну тапшырды. Бул тууралуу айыл чарба министри Бакыт Төрөбаев маалымдады. Ал чакан жүндү кайра иштетүүчү айыл чарба өндүрүштөрүн ар бир райондо ачуу жана зарылдыгы бар экендигин белгиледи. Аймактарга ыңгайлуу болгон жүндү кайра иштетүүчү баасы 2 миллион сомго жетпеген чакан өндүрүштү көрсөттүк. Акимдерге райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыктын башчыларына ачык айтып коеюн, президент мага айтты. Кайсы райондо болсун, мейли Ошто, Атбашыда, Түптө, Карагулжада болбосун, жүн жерде жатса ошол райондун акими иштен алынат. Бул майда нерсе деп ойлобогула, деди министр. Төрөбаев ар бир айыл өкмөтүнө баасы 120 000 сомдук станок коюп, тери көйгөйүн чечсе болорун кошумчалады.